Колтугудан кайра жазылдап өсүү мезгили дагы чыгып алды деген. Эрте жазда качан эмнени кесиш керек? Ооруп, кыйналып калган шактарды кесет. Экинчиден, баягыдай мына азыр сүрөттө көрсөтөбүз. Мында чубучок коюп койгондо же болбосо ошонун жанында мынандай чубучок коюп койгондо өспөй калат. Мына эме кылганда, мисалы үчүн, мында ошолорду гана кесесиңер. Баягы мынандай болуп туруп калса, мынандай болуп, мына мынандай чубучок коюп койдуңар менин бармагымда. А мынау өстүрбөйт мынау. Анан өсүш үчүн мынаны эгер астыдан аралап койсоң, бул өспөйт мынау. 2 сантиметр. Эгерде мынанын үстүнөн мынантип араласаң, мынау өсө берет. Ошон үчүн баягы чомток болуп калган нерсе экинчи шакты өстүрбөй туруп калат. Ошолорду гана кесет. Мындайча айтканда, шак сүрбөй калат. Азыр антке барып көрсөтөм. Ошон үчүн бул туура эмес бекен, туура эмес, туура экен. Туура эмес деп атасыз. Туура жолу кандай болот, ошону түшүндүрүңүзчү. Азыр мына муну эме кылыш үчүн 10 үстүңкү веткада үчөөлөп кеткен, үчталык. Ошону полный үчүнөн кесип баштап, кесип түшүш керек. Ошол учундагыны кесип таштаганыңардан кийин ошого кеткен азык зат күчүргө келе баштайт. Анан мына колтугудагы полный мына самсаклап өскөндөрдү алып таштайбыз. Анан ошонун эсебинен дагы пасайтамын десеңер, дагы пасайтамсың. Экинчи яруска кийинки жылы түшөсүңөр. Ошентип түшүп отуруп, эми муну омоложение кыламын десеңер, жашартам десеңер, мына шак ажыраган жерден кыйгачтатып кесип туруп, жаңы, мындайча айтканда, нода чыгат. Анан ошону ийип гана жаңы кийинки жылы мынаяктагы экинчи шакты кесесиңер. Бир жолу кесип таштабайт муну. Касал болуп, ооруп, эме болуп калат, ооруп калат. 3-4 жылдын ичинде муну омоложенияга бере алабыз. Чыккан шакты только. Азыр эми шу дарак уже негодный, а? Мисалы, эми шуну өтүп эле айтайын. Мана жерде мындай дебейм, биз эми түшүнбөй атабыз да, мындай эле. Жок. Сиз азыр оны учуну эмнеге түшүнбөйсүз? Учудан үчүнчү ярус болуп кетип атат, көрүп атпайсызбы? Ошол ярустарды ылдыйлатыш керек, азыр ылдый каратып алышыңыз керек. Кесиш керек. 5 жашардан 10 жашарга чейин шакты кессеңиз болот. Түшүнүп атасызбы? Чекесин баягыдай кырып коюп, жантайтып кесип, чубучок койбой кесип коюшуңуз керек. Ушуну азыр ушуну оңдой берсе болобу ушуну? Болот. Шуну айтың да, шуну оңдош үчүн эмне кылыш керек? Барып эле. Мына азыр айттым. Мына учудан үчтүк үчтөн турат. Азыр чак ажырап үчөөнү. Ошондон кесесиз, ана бөйрөктөгүдөн, наркы шактан, берки жактан ошону кескениңизде ошого кеткен азык зат күчүрлөргө барат. Сразу кесип таштабайсыз даракты. Алдап алдап төмөн карап кесип, Утуруп утуруп кийин анан Кесип түшө берсе. ошол ылдый түшкөндөн кийин баягы мына шакты кесип, бир шакты гана кесет. Анан жаңы нода сүрөт. Ошол ноданы коюш керек мында. Жерге. Ошол параллель кылып коесуңар. Анан ошентип кийинки жылы бияктан кесесиңер. Анан кийин ону ошол 4 жылда ушуну ушундай кылып туруп Сиз азыр жаңылап аласыз. Сиз мага неправильно Алар турат, ошол эле турат. Ошол мына экөөнүн ортосундагы, наркы экөөнүн ортосундагы турганда бул колтук шактар болот. Колтук шактар барып туруп өкпүсүндө. Эрте жазда дагы аба кирбей, күн тийбей. Ошол үчүн кесүүнүн баары мына күздө кесилет. Бакытбай, кылагыла. Бизден тартып коюп чыкты. 2025-жыл мына көчөттү алып келдик. Эстеп калышыңар үчүн жөнөкөй сөз менен түшүндүрөм. 50-60 сантиметр коридор, каналдын башы. Анан мынча айтканда мына 50-60 сантиметр. Мына 50-60 сантиметр. Бул, айтайлы, Маматали ака, Маматали ака, мына атасы, көрдүңүздөрбү? Маматали ака. Эми Маматали аканын төрт да баласы болот. Төрт баласы болот. Эгер силер көчөттү алган маалда, жулуп алганыңарда, мынанда чыккан шактарды алып ташайсыңар, төлгө бүчүрдү коесуң. Себеби ошол шакка белгиленген тамырлар жулунуп калды. Мына төрт баласы Маматали аканын. Мына төрт баласыны эме кылабыз. Эми карагыла, 25-май, 25-май, 25-майда 20-30 сантиметр коюп, кызыл менен берип коеюн. Кесиш керекпи ошо? Азыр мен көрсөтөм, айтып атам. Мына 25-май келди, биз ушуну кесебиз. Кескенибизде мынау ошол мезгилде 1 жашарга чоңоет. Бул эмнеге керек десеңер да, кийин плодоношение болгон учурда шак сынып кетпеш үчүн, формироваться этиш үчүн ушуну коюп коебуз. 25-майда мына 1 жашарга чоңойду бир мезгил. Канча сантиметр болуш керек? Ушул 20-30 сантиметр жетет да. Анан мына эми неберелер пайда болду. Мына ийип койгонубуз небере, небере, небере. 25-майдан кийинки чыккан, а? 25-майдан кийин, мына кескенибизден кийин чыкканына көрсөтүп атабыз. Ийип коюп атабыз, ийип коюп атабыз. Эми ушул жерде битте ошибка кетирбеш керек. Жанагы жылы базылаты мынаны кесип ташташ керек эмес да. Эгер муну кессеңер, 25-майга чейин кесип койгон болсоңор, баарда силер даракты өсүшкө команда берип койдуңар. Плодоношениеге эмес, өс деп бердиң. Уже бул уже өсүшкө кетет. Мындай ствол боло баштайт. Качан кесебиз муну? 5-сентябрда учтарын алабыз, мына саратан жебегендерди. Канча сантиметр калтырып? Мына өзүңүз мындай шакты ийсеңиз, саратан жебегени ийилип калат. Саратан жегени калат. Мына биз мынаны сентябрда кескенибизде команда берип атабыз. 5-сентябрда өсүштү токтот. Мынаяка кесиш мүмкүн эмес. Бизге неме болот? Мына жерде мындай болуп, кичине алиги мөбө кыла турган церковдор башталат. Түшүнүп атасыздарбы? Мөө кыла турган үчтеден баягы жалбыракчалар чыга баштайт. Үчтеден жалбыракчалар чыга баштайт. Эгерде бул дагы өсүп неме кыла турган болсо, экинчи рядты дагы, экинчи ярусты дагы кудду мына ушундай кылып туруп ийип, ушундай эме кылып койсоңор болот, сакарозундай. Мелкийлер, баягы карлик үйлөр эме болбойт. Эгер карлик үйлөрдө ошол биринчи этапта кесип койсоңор, сакарозун, мөө майда болуп кетет. Баягы Ютубтан чыгып алып, мына мынанча метр, мынандай, монча аласыңар деген, бул мираж да, иллюзия. Иллюзия. Ал жок, 1,5-2 метр. Силер табияттын законун алдап атасыңар, и өзүңөрдү алдап. Окту канчага чейин чыгарса болот? А? Стволду. Ствол ал эмеден, мына азыр мынаны чарчы караганда, мындай кылып эме кылганда дарак высотага кетпейт. Сахарозный болбойт. Өзү ийилип калат. Түшүнүп атасыңарбы? Мына ал тик кеткенден мына ал жерге жантайып өскөнгө, мындайча айтканда, женский образга өткөзүп коюп атабыз. Эми айткыла. Кимисиники туура экен? Мына баягы көргөн ствол туура экен же мынау туура экен? Анан эккен малыңарда эмени алгыла. Эсиңерден чыкпасын. Маматар аканын балдары, Маматар аканын неберелери экен. Дарак ушундай эле болуп кетет. Эгер монеттен кессең, калтак түшпөйт дагы, бул 3 жылда пышактын эмеси, сабагы. Взрослый образга 3 жыл өтөт. Дагы өсөт, дагы өсөт, баягыдай ствол болуп кете берет. Ошон үчүн силердин багыңарды кесип аткан баягы строительдерди, баягы азиат немесиндегилерди көтүгө теги айдайт. Ошол кескен жерди замазка кылбайт экен. Ошону кайсы даракты, кайсы плодоносящий ветканы кескен. Мына 25-майга чейин баланы мындай кылат дагы, мынаны андай кылат, мына ушак мындай болот деп туруп кестиңби, карай калдың уже. Скелет первый порядка, второй порядка эч качан. Значит, алар бизди алдап атат экен да. Силер өзүңөрдү өзүңөр алдап. Мээнетиңе колума, ушул мээнет колго тийип атат дейсиң мынаны. Мына азыр айткыла, өзүңөр көргүлө дагы, мына туура экен же кайсы туура экен? Практически көрөбүз да эми анан. Мына ушу туура да, мен мисалы үчүн именно мен ушундай кылдым. Неберелерге байлатып атам, таш байлатып атам, эме кылып атам, түшүндүрүп атам. Мына ал, мына күзгө барып бул дагы эки шекара болуп калат. Мынаны кескениңде. Интенсивный технология кайчы дегенде дагы кестиңерби, бул кайчы болбойт. Только правильный обрезка кылсаңар, ошол интенсивный болот. Мынанда сабакты бышыргандан кийин ошол интенсивный болот. Биз эмне кылып атабыз? Жылда кесип атабыз, кесип атабыз, сабак бышпай атат. 12 жылда он ашык гүластарыбыз алып атат. Алмаларыбыз ол высоковольтный линия тартыш керек да. Ошол стволдорду багыш үчүн канча миллиард клетканы багып атасыңар. Ошол кылганыңар туура экен? Алма ham shunday да. Алма эмелер дагы ушундай. Мына азыр мен кадам жайынан келсем, шаптолунда дагы ошондой кылып эме кылып атасыңар. Кесип атат да, мындай болуп. Ал ортого жаңы шакты коюп кой, 3 жылдан кийин баягы энеси картайып калды. Кемпирдин колдою. Ал ошону ортого жаңы шакты кой, эменин учундагы эмелерди алып ташта, обрезканы күздө кыл. Ошол Калмиондо Сыраждин деген киши бар. Ошол мына азыркы баарына кесип жүргөн шаптолдарды өзүнө өзү алдап, мына кайнолорун дагы ошентип өзүн алдап жүргөн. Кийин ошол мына методиканы үйрөткөндөн кийин ол киши үч.